Нокен, бирдик айылы. Кутман таксырдын үйүнө келдим. Ушул чабдар өзүнүн кичинесинен чоңойтуп, тарбия берип келип аткан атым дейт. 3 жаш экен азыр. Атасы миллионго берилбеген аттын баласы экен. Кутман ака, ассалам алейкум. Ооба, алейкум ассалам. Жакшы. Жакшы, Аллага шүгүр. Өзүңүз тынчсызбы? Рахмат. Аттарды карап атасызбы? Кудайга шүгүр. Үйдө канча ат болду жалпысынан азыр? Бар. Бар экен, а, беш алтыта. Мына. Анда маалымат өзүңүздөн болсун. Бул кол бала экен. Ушу кол бала. Ушу бекер турат да. Минилбей элечи. Канча күндөн бери турат өзү мындай? 20 күн ач туруп калды. Миниле элек. Бир айга барып калды. Бир айдан бери турат экен. Маалыматы кандай болот? Ушу 3 жашар азыр. Анан былтыр кунанда деле таке булакка чапты. Быйыл деле эмнеде өзү улак болду, чабып. Чоң торпок улакка деле салсам, кадимкидей эле барып атат. Теке булакка чабылган былтыр. Кунанында, 2 жашында. Мына жаз келип калды, 4 жаш болуптур. Жакшы. Мындай бир бастырып келиңчи. Эмесине возвраты менен улагы. Улагы возвраты менен дейт мына. Жакшы кылып өстүрүп болом десе, жакшы нерсе. Өзү мына көрүп турасыңар, өтө мындай көчмөр экен. Кыргыз жылкы дейт. Жүдө курч нерсе да. Кунанында улакка чабып жүргөн дейт. Торпок улак деле көрүп тур бую. Алат любой. Возвраты менен бересиз. Возвратын. Улак возврат. Жакпай калса, бир жылдан берет. Мына. Бою канча чыгат, ака? Жүдө тартпа. Тарткан эмес. Примерно. 1.50нүн үстү болуш керек. 1.50нүн үстү. 1.55 чамалуу экен. Ошондой. Буту, кол, ден соолугу тазабы? Таптаза. Буту, колу таза. Эмне Эмнеде чыгып сакайып калды же. Атай караганда турасын айтыш. Башка жеринде. Башка жеринде эч кандай айыбы жок. Буту, колу баары таза, жеп ичиши. Зор. Колго жоош элеби? Деп иштебейт, жок. Жок, курч нерсе. Чукаганда да катышпайт. Секин. О, айнекти. Ошол жака болсо кой берип коюң. Эми, туугандар, келип дагы көрөсүңөр. Жана бир айдан бери туруп калып, азыр минип атам дейт кичине. Жана айтып баш бербегенсип калыптыр. Эми возвраты менен деп атат. Возвраты менен деген, туугандар, баягы айткандай чыкпай калса, кайтарып берсеңер болот. Кутман ака, баасын канчага коесуз? Баасын ушу 270 000. 270 000 сом. Анан жана мен өзүм айттыңыз да, бунун атасы миллионго берилбеди деп. Ана эми аны аларман менен аларга айтып түшүндүрүп коесуз. Атасы кайсы, теги бар жакта. Телефон номериңизди айтып коюң. 53 менен. +996 553 94 94 77. 94 94 77. Мына кабагы. Буттары ичкериге тойтук экен. Жакшы нерсе, үстүндө толо. Анан алиги үйрөнүп калган улакта. Эми келип көрөсүңөр, туугандар. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Токтон өтүп калды, эми өзүнө келип калды да.